Кымбаттуу мекендештер, урматтуу согуштун жана оруктун ардагерлери, Улуу Жеңиштин 74 жылдык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Чыныгы баатырдыктын жана жер жүзүндөгү тынчтык үчүн күрөшкөн элдин эрдиги катары бул майрам биздин жүрөгүбүзгө түбөлүк сакталат. Баатырлардын арасында биздин мекендештердин көп экендиги менен ар дайым сыймыктанабыз. Мекенге болгон сүйүүңүздөр менен сиздер баатырдык жасап, бизге тынчтык белек кылдыңыздар. Эркиндик жана келечек үчүн ден соолугуңуздарды жана өмүрүңүздөрдү аябадыңыздар. Эр жүрөктүү, баатырдык жана кайраттуулук үчүн сиздерге башыбызды терең ийип таазим кылабыз. Сиздер бир гана эркиндик үчүн күрөшпөй, улуу тарых, бейпил жана бактылуу жашоо үчүн согуштуңуздар. Жеңишти камсыздоого кошкон баа жеткис салымыңыздар үчүн согуштун жана оруктун ардагерлеринин эмгегин биз эч качан унутпайбыз. Сиздерге бекем ден соолук, узак өмүр жана ачык асман каалайбыз. Дагы бир жолу Жеңиш майрамыңыздар менен! Терең урматтоо менен, Кыргыз Республикасынын «Өнүгүү прогресс» парламенттик фракциясы.